Жалал Абад шаарында 350 балага акысыз оюн зоок уюштурулду. Бүгүн, 30-майда, Жалал Абад шаарындагы Түмөнбай Байзаков атындагы эс алуу паркындагы «Данек» муниципалдык оюн зоок борборунда 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция башкармалыгында каттоодо турган аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдарына жана майыптыгы бар жалпы 350 балага акысыз оюн зоок уюштурулуп, «Багери», «Двойняшки» жана «Келечек» фирмалары тарабынан таттуулар, суусундуктар берилди. Иш чарага шаар мэринин орун басары Гүлбарчын Таштанбекова катышып, балдарды майрамы менен куттуктады. Жалал Абад мэриясы тарабынан 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата жыл сайын иш чаралар өткөрүлүп келет. Быйылкы жылы мына өзүңүздөр көрүп тургандай, «Данек» муниципалдык оюн зоок борборуна 350 баланы ойнотууга алып келгенбиз. Белгилей кетсек, балдардын майрамдык иш чарасын уюштурууга жергиликтүү бюджеттен 560 000 сом акча каражаты бөлүнгөн.